Ассалому алейкум, достор, ассалому алейкум, биздин көрүүчүлөр! Бүгүн Базар Коргонго келдик. Коткор айылындабыз. Ака, атыңызды ким дедиңиз? Төлөгөн. Төлөгөн акенин жанында турабыз. Төлөгөн акеден бүгүн ушундай чыгарылыш болот. Атын сатууга коюп атыптыр. Буюрса, ушул аттын маалыматыны алабыз. Каналдан алыстабай, лайктан басып, ушу каналды колдоп турабыз. Төлөгөн ака, бул кандайсыз? Жакшы, жакшы. Салам алейкум. Алейкум ассалам. Бул аттын маалыматын берели, ошо аттын жанына турсаңыз, жакшы болот эле. Мен бул жактан сизге суроо берейин, бир сыйра тааныштырыңыз. Кандай ат, каяктан келген, жашы, бою? Жашы жаңасы. Жаңасы, 4 жаш. 4 жаш болот. Жаңасы. Туурасы, мен муну былтыр алгам. Былтыр өз накалерден алгам. Анан алгандан бери бир эки булакка салып аралаттык. Кышында да. Анан ошо ойдон эле алып келип байлаган бойдон, ну, чыга элек, туурасын айтам. Эрте жазда минилген бойдо минилди. Даже такайым көрө элек. Жана. Курукта турат бирок. Багуусу жетиптир да, буюрса. Багуусу, кудай кааласа, жетип калды да, уже толду. Просто муну быйыл курукта коюп, булакка жакшы даярдап аттык эле, эми кичине кыйын керек болуп калып, сатка чыгарайын деген ой. Ака, негизи эле буга чейин деле аттарды үзүлбөй эле кармап келгенсиз. Аттар, ат, кудайга шүгүр эле, үзүлбөй эле келет. Улак чаап жүргөнсүз. Булак өтө мындай эле аралап аралап коебуз, бирок чапкан эмес. Мынакей, достор, аттын турушу 4 жаш. Бирок баары ордунда экен, жоон жолпу экен. Мына быштысында улакка салып көрүп алгансызбы же? Ооба. Бир эки аралаттык. Эми муну мен улакка чуркап берет деп гарантия бербейм. Буну тарбиялаш керек. Бул Тарбиялаш жаңасы, керек. Быйыл жаңасы болду. Эми ал алган адам өзү тарбиялап, суутуп, тем более курукта турат. Суусу анча жетпейт. Мынакей, аттын кабагыны, буттарын бир сыйра көрсөтөйүн. Мына. Өзүбүздүн эле кыргыз жылкы. Ооба, карабай. Кабактары келиптир. Бул жактан анча көрүнбөй калышы мүмкүн. Наркы беттен дагы тартам азыр, мына азыр. Мойну, көкүрөктөрү, буттары таза экен, бирок туяктары өсүп, сынып, а? Така көрүнөт. Канча айдан бери турат, ака, эми бул? Ушу каар кете электе койгон да, ошол ойдон эле турат туурасы. Муну минген адамам жок. Камалган бой, мына камагы эмнеде? Бош камагы. Бош жүрөт. Ооба. Бою канча чыгат, ака? Бою чоң экен. 1.62. 1.62. Ооба. Таза. Таза. Каты малы. Мынакей, достор, турган жери могул жерде туруптур, мына. Сарай сонун экен, нар жактан шаркырап соогуп турат экен. Бул жакта да бир атыңыз бар экен, а? Жакшы. Ака, бул немеси, линиясы барбы, ата теги? Ата тегин мен точно билбедим. Эми кара байыр жылкы. Ушу өзүбүздүн эле өрөөндүн жылкыларыбы Ооба, же ушу келгенби? Базар Коргондун аты экен түбү. Анан кийин бул Түбү. каяктан келгенин билбейм. Алиги түбү, мен угушумча, ушу түрктөрдүн колунда жүргөн ат экен да. Мынакей, достор. Буту колу таза, эч кандай дефект көрүнбөйт, травма, ишик, чыйылган, сыйрылган жери жок экен, достор. Аппетити зверь. Катуу жейт экен, а? Жесем кырат эми. Бергениң алып келет. Ака, маалыматты бердик. Эми ушу акчасы калды окшойт, а? Баасын канча дейсиз? Эми баасын мындай эле 500 деп койдум. 500? Насип, кичине жол жобосун кылып берем. Атка жооп бересизби? Атка, кудай кааласа, жооп берем. Достор. Мында эмесе, эшикке алып чыгып туруп, бир бастырып коелу, ака, а? Хорошо, азыр Мынча токуйм, э? 500 миңдик атты мындай баскан аракеттеринен көрсүн. Болду. Азыр шарт токуйм азыр. Мынакей, акабыз атка минип атат. Ат аябай чоң ат экен. Мына кыштан бери эми үстүнө чыкты мынакей аттан. Эми бул ат жанагы кичине бастырып, созулуп эме кылсаңды, семиз атты билесиздер. Бирок жакшы. Мынандай. Жок, ака, атты кыйнабаң, секин. Секин. Мына, достор. Минилбей турат. Ат мингенден кийин дагы чоңоюп кетти ат. Эми могул жер дагы тар экен. Болду, ушундай туруп. Аттын болушу ушу. Жакшы. Аны ашырып макташтын кереги жок. Буюрса, алса, рахмат айтат дең, а? Кудай кааласа. Ну, жалын дагы бир айтып өтө берейин. Могу акырдын түбүнөн ынтылып жеп жүрүп, мунусун түшүрүп алыптыр. Жалы кыркылып дең, а? Ооба, кыркылып. Өйкөлүп кыркылыптыр да. Өткөндө көрдүм, ушун эңкейип берен терип жейт экен да. Мынакей, достор, 500 миң. Ака, жакшы эле түшүп бересиз, а? Буюрса. Кудай кааласа. Реальный клиент болсо. Кудай кааласа, реальный болсо сүйлөшөбүз. Кечээ жакында бул айылдан да бир ат тартып кеттим эле. Ал да 500 миң деп койду эле, ал ат сатылыптыр. Буюрса, бунун дагы соодасын берсин. Көрүңүздөр, туугандар. Ошо акелерибизден сурап, предлагать этти эле, бияка чалып, реклама берип аткан жерим ошол. Жакшы. Соодаңызды берсин, ака. Рахмат. Жакшы. Рахмат сага дагы. Рахмат, ака.